жалпы энди жамандыктын жайылуу бул жакшылардын уктап жүрүүнөн дейт го. Туура сол секилде күбөгердин да дер кезинде жумуш жасамоо да. Яны биз бир проблеманы айтып отурбуз, аны апайыбыз менен агайыбыз айтты. Бул биз балдарыбызды өзүбүзгө уксагысын болмаса өзүбүз неден аш болсок согон карай тарбиялейбиз да негизи. Жок, биз заманга сайкес тарбиялоо керек дейт да. Өйткөн заман орунда турат, адам кылмыш өзгөрүп отурат да. Кумдуктардын орнуна ауыскан убакта, яны карым-катнашты реттөө го негизи баанагы 3 маселе. Буна баанагы балага жүрөк жолунда сухам эске келтирет, Макаренкенин ужумунда келтирет. 3 багытта келтирет. Ата-ана, мектептеги бала, сосын мугалим. Осы 3 багыттын кателигинен негизи осы нерсеге орундурат. Яны бул жерде күбөгер ретинде эмне дегенизде тәрбиеси да негизи эң маңыздысы бул жерде сыныптагы маселе. Ал экинчиси маселеси биз баанагы жабырлануучу деген жагдайда биз алга кез келген проблеманын негизги өзүнөн эмес салдары кай жактан чыгып жатыр деген нерсе го. Биз мисалы балага жүрөк жолунда сухам эске адам келтирет, бул үйүндөгү жагдай менен көп бардар болот да, акешчеси менен жумуш жасайт. Бизде отбасы институту калып баратыр да. Осы маселе жүзөгө коймайынча ал мектептен бир жагынан гана колай берген ал акелип тыга алмайт да бир жерге. Сондуктан биз карабыз керек бул үйдөгү маселе үчтүк багытты кайтадан жүзөгө койгу керек. Өйткөнү бизде мамлекет боюнча бир идеологияда ар кетсебиз айыл төрүнө билет. Осы былтыр менен сиздердин мектептериңизге барып осы 159 ата-аналар күнүндө эмне өткөнбүз? Сыныпта үлкен жыйналыс өткөздүк. Яны бул жерде биздин мамлекет өзү бир нече рет гана жылына бир 3-4 рет ата-аналар жыйналысы бар да өзү. Бирөөсү гана расмий, калгандары бейресмий. Бизге осы ата-аналар жыйналысын бир белги даражага коюу керек да негизи. Бизде шаруачылык деңгээлден аса алмай жатырбыз да. Балаңыз яны фондко акча төлөдү ма, үйтүп ма, бүйтүп ма, болмаса мен казыр Каспий менен жиберем деген сыяктуу. Жок, ал маселе негизи жүйөгө коюлу керек ата-ана менен. Ата-ана менен жумуш жүйөгө коюлмайынча одан кийин экинчи маселе бала да. Баланы биз достас тала алмай жатабыз да негизи. Бала бири-бирин менен дос эмес да негизи. Жау көз менен карайт айналага. Сондуктан биз балдарга кичине соган жагдай жасалынса кичине болсо да. Сосын үчүнчү маселе мугалимдердин арасында болсо биз кичине устаздык улуу эмес, улуу кызметти дейди го Бауыржан Момушул. Биз устаздар осундай болуп кетти казыр деп жылап сыктайбыз го. Жок, устаз эгер кызметин сондай даражада сийтин болсо анын кызмети, яны анын улулугу эч качан өлгөнүн эмес да негизи. Мугалимдин сый деген нерсе сатылмайт нерсе. Толгандырып жүргөн сурактарыңыздын жообун издесеңиз Тәлим Трендти көрүңүз. Ол үчүн YouTube каналыбызга тиркелиңиз, немесе App Store Play Market'тен уялуу кошумчаны көчүрүп алыңыз.